Азыр мен атайын элдик штабтын ичинде жүрөм. Элдик штабтын ичинде саат түнкү саат 3:00 бери бармын бул жакта. Азыр дээрлик абал тынчып калгандай. Азыр элдик штабтын ичин биз сиздерге көрсөтө алабыз. Элдик штаб бул жакта жайгашкан. Алими Атамбай бул жакта. Биз борбордогулар үчүн атайын компьютер, ксерокопия жана мындай батерейкалар куралган зарядниктер. Пресс борбордун артында атайын элдик штабтагыларга тамак берүү үчүн ашкана дайындалган. Эл жерден барып тамак ичет элдик штабтагылар. Кечкисин уктап калабыз десе журкан төшөктөрүн беришет. Ал эми 3 маал тамактары каралганда кечки түшкүсү менен агылышат. Азыр эртең мененки таңкы саат 8:00 болуп калды. 3-4 эле журналист болсо калган баардыгы кечти. Бияка дээрлик элдер жок кесе болуп калды десек болот. Аман болуп дейт. Ты что-то решаешь, Балам? Ты знаешь, кем я работал? Я знаю. Ты знаешь, что я твоим бакивым сколько водки? Знаю. Это не нет. Анда, мунда. Давай сейчас я обеспечу место, где примут моих детей. Дети уедут. Потом придете, меня возьмете. Они не будут. Я их всех сам выгоню. Мне дело с вами. Мне не говорит, дело с вас. Хорошо? Сюда, Тюрла, сейчас просто готовят место, куда их увезти, отшрать вам. Потом придете, меня возьмете, я с вами живой или мертвый уйду.